Atamekin fraksiyasının lideri Ömürbek Tekebayevtin kezektegi sottuk jarayanı açık baştaldı. Güölör, ayıptalıuçulardın taraptaştarı, jana jurnalistlerdin katışuusu menen, birok sot malımat taratuuçularga çektöö kiргизди. Video kamera jana sürötkö tartuuga tıyuu salıp, болгону үн жаздырууга гана уруксат берди. Буга Текебаевдин жана мурунку элчи Дүйшөнкул Чотоновдун жактоочулары каршы экенин айтып, процессте айтылган сөздөр ачык, бурмолоосуз элге жетүүсү үчүн массалык маалымат каражаттарын ооздукто туура эместигин кошумчалашты. Бул сотто албетте чечимди судья чыгарат. Бирок сиздин чечимиңиз эмес. Бизге элдин чечими маанилүү. Бул сотто эл суд присяжный болуп, присяжный ролун аткарган вердикти эл чыгарат. Эгерен күнөсүз деп таатырган болсо, сиз 10 жыл камалсын, 10 жыл атылсын деп кечим чыгарсаңыз да, ал барктын мен үчүн, эл үчүн, тарых үчүн эч кандай күчү болбойт. Соттун жүрүшүн чагылдырууга чектөөнүн коюлушуна Текебаевда каршы, анын сотуна эл баа берип, жараяндын жүрүшү тасмага тартылып, архивде сакталышы керек. Бул үчүн айыпталуучулардын жактоочулары да өтүнүч катын сотко жолдошкон. Муну судья Айбек Эрнис уулу четке какты. Чектөө күбөлөрдүн коопсуздугун камсыздоого багытталган. Бул учурда Текебаев жана Чотоновдун тарапташтары көздөрүн таңып соттон видео тартууга уруксат берүүсүн талап кылышты. Видео камераларга тыюу салып киргизбей атканы бул адам укугун баягы одоно бузгандык болуп эсептелет. Туура эмес бул. Туура эмес деп эсептейбиз. Анткени Текебаев күнөөлүү же күнөөлүү эмеспи, Чотонов күнөөлүү күнөөлүү эмеспи, аны Кыргызстандын эли билиш керек. Жалгыз эле соттор эмес, Кыргызстандын эли да көрүп туруш керек да. Сот алгач Чотоновдун ишин карап, анын жактоочулары киргизген баш коргоо чарасын өзгөртүү өтүнүчүн четке какты. Анткени соттолуучуга коюлган айып оор болгондуктан тергөө ишине басым көрсөтөрүн прокурорлор айтышты. Ошентип мурунку ӨКМ башчысынын иши Бишкек шаардык сотунда каралуусуна Чотоновдун адвокаттары арыз жазышты. Алар баягы Чотоновдун мероприятиясы, баягы камакка алынган деген мероприятиясы алмашсын. Бул өзү эле жөн эле жүрөт, эч кайка качып кетпей деген эмне кылды. Аны да канаттырган да жок. Андан тышкары ал саат 2ге чейин, мисал үчүн аны бербесеңер, өзүңөрдү баягы доо арызыңарды Бишкектик сотуна. Аны 10 күндү чектетип туруп, азыр бербесеңер мен сотту жүргүзөм деп туруп чечим алды. Аны башкы прокуратура колдоп чыкты. Эске салсак, ушул жылдын февраль айында Текебаевка 2010 жылы Мелком компаниясына байланыштуу орус жаранынан ири суммадагы пара алган деген айып тагылса, Чотоновдун да бул ишке байланышы бар деген негиз менен улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы тарабынан 2-10 тең кылмыш иши козголгон. Бүгүнкү соттук отурумдун жыйынтыгында Текебаев менен Чотоновдун иши белгисиз мөөнөткө узартылды. Зара Бакаева, Азамат Иманов, Ынтымак, Бишкек шаары.